Кытай Казакстандан ташылуучу мал чарба товарларына киргизилген чектөөлөрдү алып салды. Мисалы канаттуулардын этин ташууга тыюу салуу 2005 жылдан бери күчүндө. Ал эми шарп ылаңына байланыштуу чектөө акыркы 2 жылдан бери, башкача айтканда 2022 жылдан бери киргизилген. Эми Казакстан Кытайга тоңдурулган уй этин, канаттуулар өнүмдөрүн жана түштүк чыгыштагы чарбачылыктардын чочко этин экспорттой алат. Бул үчүн тармактык мекеменин маалымдашынча, эки өлкө бир катар ветеринардык талаптарды шайкеш келтирүү, чарбаларды бирдиктүү реестрге каттоо сыяктуу чараларды ишке ашыруусу зарыл. Казакстан жакын арада алардын тизмесин берүүнү мерчемдеп жатат. Бирок өнүмдүн сапаты адегенде өлкө ичинде кылдаттык менен текшерилет. Бүгүнкү күндө тиешелүү башкармалыктын маалыматы боюнча коңшу өлкөгө 60ка жакын казакстандык ишкана айыл чарба өнүмдөрүн ташып келүүдө. Мындан тышкары сүт, балык азыктары, бал дагы бар. Алдыдагы убакытта Казакстан өзүнүн экспорттук дараметин кыйла жогорулатып, ата мекендик ишканалардын жаңы рыноктарга чыгуусуна жардам берет. Ведется работа по расширению экспортных рынков. Это тем, что на сегодняшний день имеется еще более 9 стран. Экспорттук рынокты кеңейтүү боюнча иштер жүргүзүлүп жатат. Азыркы тапта биз менен өнөктөш 9 өлкө бар. Алар Кувейт, Ливан жана Түштүк Чыгыш Азия өлкөлөрү. Мындан тышкары Европа мамлекеттерине ташылган товарлардын чынжырын көбөйтүү көзөлүп жатат. Анын ичинде ата мекендик балга да жаңы рыноктарды издеп жатабыз. Ар бир өлкөгө жергиликтүү жаңы товар түрүн экспорттоо абдан маанилүү. Өнүмдөрдүн түрүн көбөйтүү үчүн ошол өлкөдөгү ветеринардык талаптарга шайкештиги жана башка шарттары менен иштөө керек. Требования той страны импортера по ветеринарным, на ветеринарное соответствие. То есть с чем мы как раз таки и работаем.